Патриот жигиттер келе жатат тик туруп. Алар үчүн ыйык, алар үчүн улуу ата мекен. Ата журт деген жети дубан жерден биримдикте бекем. Алар элине, жерине жан берет. Алар чын жүрөктөн терең ант берет. Алар бири бирине туугандай ини ага тың өчүрдү жана урандары алга кандары сый күчтүү эр жүрөк келет намысына бек, эл жерине тирек. Алар эр жүрөк, жери үчүн күйөт. Алардын ар бири чыныгы патриот. Жерди жек көрөт бөлүп бөлүнгөндү. Алардын ар бири тутат бүтүндүктү. Эселтеден калган, сиңип калган канга. Жериң үчүн күрөш, элиң үчүн алга. Жигиттер эр жүрөк, алар ким? Патриот. Эли жерин сүйөт, албетте патриот. Мекенине күйөт, чыныгы патриот.